Рахмат, кызым. Апа, сизге бул баарыбыздан. Эмне деги? Амандын атынан туулган күнүңүзгө. Туулган күн ошо умрада тосун атам деп эме кылды. Отказ байке жок деди. Мен мындай, андай, мындай деген сөздүн да кереги жок деди. Короче, ошо өзүм ниет кылып койгонмун, атам туулган күнүн ошол жакта тоссун, ошо туулган күнүн умрада деп. Мен такыр эчтеке мындай күткөнмүн. Эмне, ашыкча дагы пицца деп атат, пиццаны ону болду эле го эмне. Балдарыңыздан бактылуу болуп. Кудайыма шүгүр, ушунчалык шүгүр. Ушу балдарыбыз бар экен, кыздарыбыз бар экен, ушул деңгээлге жетип отурабыз, жолдо отурабыз. Кудайым ушулардын өмүрүн берсин. Ушулардын такыр жаман болбой. Ушуларга ден соолук берсин. Мына кыздарыбыз бар, балдарыбыз бар, неберелерибиз, ушулардын жакшы күндөрүн чогуу көрөлү. Ушулардын баары ыймандуу, акыл эстүү болуп чоңойсун. Жана тойлорунда төрүндө отурушта Аллахым бизге да насип кылсын. Рахмат күтпөдүм эле. Баардыгына рахмат. Алла силерден ыраазы болсун. Насип кылсын, кудай кааласа. Ойлогон күткөн жерде болсо, бул нерсе дагы жакшы. Рахмат, уулум, ушунчалык бизди эңсегениңизге жеткирип отурасыз. Кула болсо Аллахым колдогону, Аллахым Михалга шүгүр ушунчалык. Уулума чын ден соолук, үй бүлөлүк бакыт, анан калган балдарыма баары жогуна дагы, баарыбыз ушундай жерлер ыйык жерлер бизге да баарыбызга насип кылсын. Аллахым баарыбыздын үйүнө чакырсын ушинтип. Энебиз эми аябай сүйүнүп отурабыз. Баарыңар тилек максатыңа жеткиле, чогуу болойлу ушундай кылып. Кудай кааласа, баарыңар ден соолукта болгула, тынчтык болсун, жакшы күндөр баары бири көп көп болсун. Рахмат сизге. Амин, амин. Сөз алсам коелу. Анан кандай гана бактылуусуңар, а? Суу замзам сууну ичип койсо эле ниеттер кабыл болуп бир паста. Замзам ичергенде кабыл болду, кудай кааласа. Аймак көрсө. Өздөрү числосун өздөрү тандасын деди. Эме өздөрү балким силер да карагыла, көңүлдөрүнө жаккан дагы бирөө эмеси болсо, ошого дагы аракет кылсын. Анан апам ага чейин лечениясын алсын, даярданышсын, жаттай тургандарын жатташсын. Ошол күнкүгө 29-уна берип эле жөнөтө берели да, анан кайра аман акам койгула, атамдар баары жаттай тургандары бар, даярдана тургандары бар, даярданып, морально даяр болушуп, анан кийин бара турган болушсун деп, ошо 22, 23. Мас бойдон эле көчөдөн кетип калгандай болду. Каныбек аке анан бир күн мурун аэропортто мас жүргөн көргөм. Эртеси буга кетип калды да. Балдар шарт айдап бериптир. Бул кандай алигинде бир айлык айдап бериптир да. Жеңем менен. Бирок оңолбоду. Каяка барса эми оңолбоду. Нарагында болбосо кыйын. Жеңем менен аман акама эле дуаңарды берип койсоңор да ошол.